Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Сатууга мына ушул жерде кашка ат чыгат экен. Жакшы ат издегендерге азыр ушул атты көрсөтүп берейин, достор, өзүңөр да жакшылап көргүлө. Ээсинен дагы анан маалыматтарын алып, баарын сурап беребиз, достор. Кайтара бер берака. Келер. Арген, токтотчу. Токтоттур. Арген, эми аттын маалыматын айт, жашынан баштап баштай бер. Жашы жаска 3 азый болду уже. Жаска 3кө толду, 3 азыйга. 3 азый болду. Бою 1,68. 1,68. Бою 1,68 дейт, достор, мына. Жашы жаска мына 3 азыйга толуптур. Улагы, үйүрү, ошолор боюнча айт. Улагы, үйүрү бар. Аттын теги каяктын жылкысы негизи? Апасы Польша. Россия. Атасы Россия, энеси Европабы? Европа. Мына, достор, боюм 1,68 дейт. Энеси Польша, атасы Россия дейт. Бастырчы. Аттын сорлары дагы жакшы экен, достор. Аттын көкүрөктөрү да аябай толук экен, достор. Туяктары сонун. Бакубат туяктан экен жаныбар. Арген, аттын мүнөзү кандай? Токтотчу, токтоттур. Баштары элпекпи? Кандай, буту кол жеңилдиктери жакшыбы? Повороттору жакшы экен, э? Токтот, буттарын көрсөтүп коюңуз. Буттары тазабы? Буттары таза экен. Көкүрөктү карагыла, машалла. Көкүрөктү бир кармап койчу кол менен. Көкүрөгү мощный экен, э? Буттарына такалар эскириптир, э? Артта така жок экен. Буттарда шишиктер жокпу? Жок, шишик жок. Таза экен, э, буюрса. Таза. Ак чөлмөктөр. Өзү тура береби? Өзү тура берет, жоош. Жоош экен, э? Жооштуктар жоош экен, э, буттарын көтөртөт экен. Болду. Мынакей такага да жакшы экен, достор. Жоош, мүнөзү дагы жакшы экен, буюрса. Арген, эми аттын баазын дагы айтып кой, эми баазы канча болот? Баазы 260 000 кеми бар. 260 000 кеми бар, э? Доставкалар болобу? Доставкалар болот. Мына, достор, жерде кашка аттын маалыматын алып бердик, туугандар. Доставкалар буюрса бар дейт. Мына ат кимге жакса номерине байланышка чыга бересиңер, достор. Боюм 1,68 деп ээси дагы айтты. Эми мен номерлерин экранга жазып коем, достор. Жакса байланышка чыккыла.